Урматтуу Салтанат Абдулдаевна, урматтуу ГорОНОнун жетекчиси, мен сиздерден суранат элем, ушул баардык садиктерде, баардык мектептерде жашы жеткен, пенсионный возрастка жеткен биздин эжеке агайларыбыздын баардыгы дем алышка кетиш керек. Мен аларды жаман дебейм, алар молодцы, өмүр бою жүрөгүн ушу мектепке арнады. Бирок убакыт келди, 65, 67 жаштагы мугалимдерибиз директор экен. Тилекке каршы, бул, мен ойлойм, туура эмес болуп калат. Жаштарга бериш керек да, жаштарга берели. Мына убакыт келет, биз деле кетебиз, убакыт келет, баардыгы кетет. Ошон үчүн, урматтуу менин орун басарларым, ушул маселени катуураак карап, аларга да туура, биздин эжеке агайларыбыз өмүр бою ушул жерде иштеди, аларды капа кылбай, бир 5 саат берип койгула, 6 саат берип койгула. Келип, кичине көңүл ачып, мектебин көрүп, мектеби менен сүйлөшүп, алар мектеп менен да сүйлөшөт. Мынакей, мугалимдерибиз, мектеп менен сүйлөшөсүңөр, отуруп алып сырыңарды, жүрөгүңөрдүн муңуңарды айтасыңар, жүрөгүңөрдөгү сүйүүңөрдү айтасыңар мектепке. Мен анын баарын жакшы билем. Ошон үчүн ал эжеке агайларыбызды капа кылбай, акырын сүйлөшүп, чакырып, ушу 5 саат берип койсоңор, а келип жумуштарын бүтүрүп кете берет.